Короче, бул видео мындай болду. Мен өзүмөн өзүм телефон чукуп отурсам, Инстаграмга желание тартып калды. Инстаграмга кирсем, бул досум ушуну алып, мага жазып жөнөтүп коюптур. СНС айырып, смело айырып кетем, мурункудай бот эмесмин деп жазыптыр. Ошондуктан анан макул дедим дагы, ультимат ойногону келдик. И одан арака видеону дальше көрө бериңиздер. Ушул ойноп аткан менин оюнум болот. И видеого лайк, подписканы басып койгула, комментарийге комментарий жазып кеткиле. И Кыргызстандын №1 ютубер болушума силер дагы себепкер болуп кеткиле. И биз видеого кеттик. Йоу, мынау ак тие турган мага жакпайт да, ошондуктан сары тие турган кылып коеюнчу, ё-моё. А то мына ак тие турганда ончо ойной албайм. Аябай пинг болуп кетти. Так, тезден коебуз и дальше раш кылабыз. Так, кайсы албайм, о, алдында. Эй, тийбей калды, эле тийип калды. Кайтып ойбай, мына ВК болгон го. ВК болбойт. Так, родной, бул просто духту каяктан алып алганын билбейм. Так, мына кыпкызыл баш духту каяктан алып алганын билбейм, өзүнчө эле Инстаграмдан ушуну алып жазып коюптур эми. Ой, если что, настройка керек болсо, жазгыла комментарийге, любой телефонго бар. Мына эмнеге сүйлөп ойнодум? Сүйлөп ойносом, ойной албай калам барбы. Сүйлөп, ойбай, алдымда сүйлөп ойноп аткан кезде мындай атышасың го, атышып аткан кезде сүйлөсөм, ончо ойной албай калам. Так, мына сен ой албай калдым, нормально, бирок мискилик сал сал бар эми. Ну, нормально. Счет 2-2, ошондуктан 3-5 раундка чейин алып, потом буга кичине шанс берейин. Так, мына кыпкызыл баш кетти го, 94төн 133 болуп жакшы кетти. И достор, айтмакчы, силерге бир сөз айтайынчы. Мени көбүнчө ошо каракалпактар көп көрөт экен да. Мен комментариймен окуп калдым, ну, баардыгы каракалпак экен, прикинь, баардыгы каракалпактар. Мына кыпкызыл баш ушул хедшотумду каракалпактагы мени көрүп аткан балдарга арнадым. Короче, каракалпак барбы, комментарийге жазып кеткиле. Комментарийни чики кылгылачы, каяктан көрөт мени, комментарийге общий жазып кете бергиле. Так, мына, короче, кыргыздар барбы, кыргыздар көрүп атабы, комментарийге «Мен көрүп атам, мен кыргызмын» деп жазып кеткиле. А то билбей калсам да, ким каяктан көрүп атат. Ойбай, аркасынан бекер жүгүрдүм өзүчү бугачы. Нормально, нормально, шанс берели. Баланын оюну өзгөрүптүр э. Так, ойбай, баланын оюну өзгөрүп кетиптир. А то мурун смело утуп коет элем, азыр сал сал кыйын болуп калыптыр эми. Сал сал дегенде кандай эми, мурун 10% ойносо, азыр 20% ойноп калыптыр да, 10%ке 10% кошулуптур да. Нормально, базар жок. Бирок достор, видеону жөн эле көрүп отурбай, лайкты басып, комментарийге комментарий жазып кеткиле. Каракалпактан болсун, Казакстан болсун, Кыргызстан болсун, ну, каяктан болбосо эми жазып кете бергиле. Өзбек туугандар болсун, каяктан болсо дагы. Так, ой, счет 6-6 калды, достор. Все, болду, смело алып коюшум керек эми. Силерге сүйлөйм деп счетду эми карабай калыптырмын го мен. Так, дигл алам дагы, секин барам дагы, ушундай чыгабыз. Эй, эй, мына жеңдим, достор. Все, топ 1 кандай эми, жазалык эми, анан мына болду деп. Бирок балдар жакшы ойноп калыптыр бала лучший. Так, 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 чыгам. Так, комментарий бияка «Спайт» деп жазайынчы. Так, «Спайт», все. 106 берсем, бербей койдуң го эми. Какой запрос? Ай. Достор, өзүм гильдияма обзор кылып кетпейм а. Гильдиямдын аты «Кыргыз ПВ», бешинчи уровень, 17 адам бар. Гильдиянын арасында жакында чоң турнир болот. Гильдияга кирем дегендер болсо, комментарийге айдиңерди калтырып койгула же болбосо WhatsApp номериңерди калтырып койгула.